Ой, чоң кыз болбойт мындай. Азыр сен да, мен да соттолом азыр. Кандай эмесиң, түшүнөсүңбү? Достор, короче, мен кимге акча сунушташты билбей, бир больницага келдим. Кайсы больница экенин айтпайм. Азыр могул жерде бир врач эже келди. Азыр ошого справка жазып бериңчи деп сурайбыз. Кеттик. Уже эле калчылап калдым бирок. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сиз дагы кичине жардам берип коюңуз. Сиз бул жакта иштейсиз да, э? Мен 3 айдан бери университетке бара элек болдум. Ошого справка жазып бере аласызбы? Мен эми обедке бараттым эле, чоң кыз, азыр. Бир эле мүнөт. 3 айга задним числом чоң кыз болбойт. 3 ай эмес, 3 күндү мен антип жазып берип кое бериңиз. Кантип мен жөн эле сага жазып берип коем? Азыр болбойт. Азыр сен, азыр чоң кыз болбойт мындай. Азыр сен да, мен да соттолом азыр. Кандай эмесиң, түшүнөсүңбү? Кантип мен сага 3 айга азыр жазып берем? Эми алып кое бериңиз да же. Жок, болбойт. Мен азыр мына обедтен калтырып атасың, мен келип иштейм кайра. Эмеге жетет да. Жок, жеткени мага кереги жок, чоң кыз. Азыр мен азыр сага 3 айга жазып берем деп, азыр 3 жылга кетем. Ал андай болбойт. Базага вот бүгүн ооруп баштасаң, бүгүн базага киргизип коем, макул. Ошол мен андай Деканым ошо. Жок, мен андай жазып бере албайм азыр, болбойт, чоң кыз, азыр. Жок, задним числом нельзя категорически, чоң кыз. Все, болду. Мына, жаш эле кыз экенсиң, керекпи ушул сага? Андан көрө баары окуу, окугула. Эмне, балаң ыйлап атабы үйдө? Эже, ушундай бир проблемалар болуп калды да. Чоң кыз, болбойт андай. Мен айттым го сага, болду, болбойт.